Өкмөт бир Боронукту чыгарып коюп, кандай бир статистиканы айтып коюп, ушу менен чектелип калды. Ал статистикага да ишенбей калды жөнөкөй элдерчи. А ошо өкмөт барып, базарларга ревизия жасап, жок дегенде көрсөтүп койбойбу жумуш аткарып атабыз деп. Жок дегенде айтып койбойбу, мына мындай практикалык жумуштарды аткарып, биз мына жумушту жасап атабыз деп. Айтып, тиги бул деп жасабайбы ушул жумуштарды. Мына айып пул боюнча мына беш кодекс менен эки мыйзам кирди. Уят болду го өкмөт. Же уят болбодубу? 5500 сомду төлөйм деген бала тиги райадминистрацияга барып, ошону да 5500 сомду ала албай атат. Жарым жылдан бери айтып келатат. Беш мыйзам, беш кодекс, эки мыйзам келатат деп. Жарым жылдан бери айтып келатат. Эй, даярданайлык деп. Эмне болду, өкмөт? Эмне болду, өкмөт?